Оо, жашас. Жыл 96-жы жылы чыгарылган. 2016. Коробкасы механика, баасы 4500 доллар. Кызыктарыңыздарды көрсөтүп кетейин. Бунун баасын сизге кызыктырса, ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Audi A6 пробег оригиналы, жылы 94-жы жылы чыгарылган, объем 2.6, изделение состояние экен, баасы 4800 доллар. Кызыктырса, ушул номерге байланышка чыгыңыздар. Audi A6 пробег оригинал, жылы 94, объем 2.6, идеальное состояние, 4800 доллар, механика 4800 долларга ушул машинаны алсаңыздар болот. Мен сиздерге номерин көрсөтөбүз. Артқы қызықтары таза екен, мен көріп шықтым. Audi A6 95-ші жылы шығарылған, объем 2.6, состояние отличное, басы 3800 доллар, номерді жазып алсаңыздар болады. Мен сіздерге артқы қызықтарын көрсетіп кетейін. Ички салон көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк болбой калды. Тилекке каршы ээси жок экен. Audi A6 жылы 89-жы жылы чыгарылган. Объем 2.3, баасы 120 000 сом. Сиздерге артка кызыктырган мага көрсөтүп кетейин. Эгерде кызыктырса, ушул машинаны алам деп максат кылган болсоңуздар, ушул номерге байланышка чыгыңыздар. Audi A6 жылы 94-жы жылы чыгарылган. Объем 2.6, баасы 3500 доллар. Мен сиздерге бул жактагын багы көрсөтүп кетейин. Эгерде ушул машина сиздерге кызык болсо, ушул номерге байланышка чыгыңыздар. 0708-21-01-83 деген номерге байланышка чыгыңыздар. Audi A6 96-жы жылы чыгарылган. Объем 2, баасы 180 000 сом. Эгерде ушул машина сиздерге кызыктырып жатса, ушул номерге байланышка чыгыңыздар. Audi A4 универсал жылы 2002-жы жылы чыгарылган. Объем 2.5, механика, дизель, баасы 3900 доллар. Кызыктырса, ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Сиздерге артқы жактагы багы көрсөтүп кетейин. Thank you.
Audi A6 95 yılı çağırılan Mechanica объем E2 Jet 8 litr Sosyalı хорошая Bası $3000. Eğer de şu maşına sizlere kızıktırsa Koş atılgan nömerge baylanışa çıksanızlar olur. Audi A6 2001 жылы чыгарылган 1.8 турбо экен. Баасы $4200. Номерлерди жазып алыңыздар. $4200 ушул машинаны көрүп, сүйлөшүп, байланышсаңыздар болот. Audi A4 газ бензин, пробег 280. Коробкасы механика, кондиционер бар иштейт экен. Жылы 94-жү жылы чыгарылган, объем 2.6. Баасы 160 000 сом. Универсал. Эгер сиздерге кызыктырып жатса, ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Audi A4 91-жү жылы чыгарылган. Объем 2.3, 5 ступка, баасы 180 000 сом экен. Бир аз түшүп беребиз дейт, жакшылап сүйлөшсөңүздөр болот ошо түшүн машинаны. Баасы 180 000 сом, эгерде кызыктырса, мен силерге номерин көрсөтүп коем, ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Audi A4 универсал 93-жү жылы чыгарылган. Баасы 120 000 сом. Объем 2 экен, эгерде кызыктырса, ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Audi A4 универсал. Объем 2.6, 91-жү жылы чыгарылган экен. Механика. Болгон баасы 200 000 сом. Эгерде кызыктырса, ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Audi B4 92-жү жылы чыгарылган. Баасы 140 000 сом. Болгон баасы 140 000 сом. Audi A4 пробег 152 000 км жүрүптүр. Жылы 2001-жү жылы чыгарылган. Объем 2.3. Штырыбыды. Баасы $4500. Коробкасы механика. Телефон номерлерин мен силерге азыр көрсөтөм. Thank you.